Ошол видеодо деле кордоп атасыз да. Баягы эми ким келип кеткенде сөгүнүүдүм, аны өзүм деле көрүп өзүм. Уктуп аткан баланы тургузуп атасыз. Тур эле, тур деп. Жок, менен кетти деп onu мойнума алам кетти. Элдердин суроосу балада эмне күнөө деген болуп атат да. Бирок туура өзүм мойнума алам. Баланын күнөөсү эмнеде болуп атат бул жерде? Баланы урган деле жокмун, баягы акыркысында сөггөндөн кийин келип кетти. Ошо эмне күнөө балада? Бул тура эле балада күнөө жок. Аялыңар менен өзүңөрдүн сөзүңөр келишпей атса, же болбосо аялыңар телефонду албай атса да, балада эмне күнөө? Балага тигишпегиле да, баланы өзүңүз багам дегенсиз. Бала сиздики, аныкы эле эмес. Эмнеге баланы кыйнайсыңар да? Эки килейген адам туруп алыптыр, ызы-чыңарды өзүңөрдүн ызы-чыңарды чече албай, баланы ортого салып кыйнап атасыңар. А кыйнап аткан ал эмес, кыйнап аткан конкретно сиз болуп атасыз. Эмнеге? Çok gep geçirin сураганда эмес, геп акыл эсте да. Атасы видео таршап жүргөн бала боюнча бүгүн алайда Гүлчөдө жүрөм. Жаңы эле акимибиз кирип кетти бул жака. Соцзащита менен сүйлөштүм. Атанын өзүнө да жолуктум, милицияга да бардым, атасынын өзүнөн да жолуктум. Иши кылып жыйынтыгы ушундай, бүт баары процедурына кетет. Азыр апасы да учуп келатыптыр Москвадан. Бүгүн түнкү 3-төрдө конот дейт. Булар конгондон кийин жанагы атын унутуп калдым, бир атайын семья бар экен. Ошол семьяга киргизишет экен. Ошол жерде убактылуу апасы менен баласы ошол жерде убактылуу жашайт экен. Бирок калган жумуштардын баары процедурына кетет. Баланы карап чыктык, денесинде гогала жок баланын, бирок эми баягы кичинекей бала өзүңөр түшүнүп атасыңар, кээде атам урат деп айтып атат дагы, бирок кээде жок атам таптакыр урбайт деп айтып атат. Ал баягы кичинекей бала экен, эми бирок азыр медэкспертизага берилген экен бүт нерселер. Кийинки жумуштар ошол экспертизалардын баары чыккандан кийинки жумуштар уланат. Анан мен сөз берем, бүт баары процедурна мыйзам чегинде кетет. Кичинекей балдардын бетин чыгарбагыла, эмне болуп атса дагы ушуну бир эске алып койгула, блогерлер силер дагы. Ал балдардын келечек жашоосу бар. Эртең алар жашайт, алардын достору бар, дос күтүп аталар, чоңоюп аталар. Анан силердин бир чыгарып ийген видеолоруңар үчүн анан өмүр бою ушул интернетте калат да. Бир нерсени угатканда ойлонуп иш кылгыла. Мунун артында мыйзам дагы турат, алдын ала эскертип кетейин. Чыгарсаңар бетин жаап туруп чыгарууга, жашына карап туруп. Анан бетин ачып туруп силер чыгарып койсоңор, конечно, силерге баары ызы салып жата бересиңер силер. Укмуш адамды коргоп аткандай болуп, келечегин ойлогула балдар.